Бишкектен төрт бөлмөлүү квартира сатылат. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу квартира Бишкекте жайгашкан. Келүүчү сиздер Садыгалиева, Лев Толстойдон бир аз батышка карай жүрсөңүздөр, сол жакта мондай көп кабаттуу үйлөр. Ушул мынакей моуда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Бул мынакей короосу. Бул подъездден киресиздер. Төртүнчү этажда сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Бул сатылуучу квартирабыздын кире бериши, прихожкасы. Жалпысынан төрт бөлмөлүү квартира, 98 квадрат метр. Мынакей бул жакта кухнясы, туугандар. Кухонный мебелдер, түштүк тараптан терезеси жана ошондой эле бул жерден балкон орнотулган. Мебелдер боюнча кээ бири калат, кээ бирин алып кетебиз дейт. Орусчасы частично дейт беле. Аны келгенде ээлер менен байланышасыздар. Андан ары мынакей бул жерде төрт бөлмөгө кирип кеткен эшиги, бул жагында ванна, душ өзүнчө бөлмөдө, ажаткана өзүнчө бөлмөдө жайгашкан. Мынакей. Бери карай жүрөбүз. Бул жерде бир бөлмөсү, түндүк тараптан терезеси. Мынакей. Документтер боюнча керектүү документтин баары бар экен. Алсаңыздар, оформление кылып беребиз дейт. Бул жери балдар бөлмөсү окшойт. Балдар бөлмөсүнүн дагы түштүк тараптан терезеси. Мектеп, бала бакчалар тегерек четте бар, туугандар. Бул жагында бир спальный бөлмө. Бул жагында дагы бир спальный бөлмө жайгашкан. Дагы эмне маалыматы? Бөлмөлөр да мондай катарынан жайгашыптыр. Анан тегерек четте квартира издеген киши деле көп дейт. Алып калган киши квартирага деле берип койсоңуздар болчудай көрүнөт, туугандар. Баасы болсо бул төрт бөлмөлүү квартиранын 125 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы бир аз саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0705 25 06 89, 0705 25 06 89. Лайктан басыңыздар, ушундай квартира издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.